Калды. Азырга жакын мен досумдун үйүндө элем, келип атсам, булутту көрдүм эле, каптап келип булутту көрүп келип туруп эле, үйдөгүлөргө кеттик, азырга чыгайлык десем, ончо эле суу келбесе керек деди апам, үйдө эле отура беребиз деди. Макул дедим да, мен элге чыгып утуруп, мына пескоблоктун үстүгө чыгып карап турам, жарым саатта келип калат да сел. Анан чыгып дагы кайра карадым, үчүнчүдө караганда уже касыраган боюнча уруп келип атат. Эме сел келип атат да. Анан кийин басыңыздар. Анан мен бул жактан жүгүрүп кирдим дагы үйгө кирдим да, төрттө балам бар, төртөө тең уул. Төрт уулумду алып чыгып, биринчи чоң уулумду алып чыктым дагы, чоң Туруңуз, аке, ушул жерде эле сүйлөй бериңиз. Токтоп туруң, макул. 6 айлык, 7 айлык, онун буту сынды. Сынып, мына жерде калдык, мына жерде отурдук, үйгө алдык. Отурса, апам мына жерде аларды кармап отурду. Ушундай. Төрт балаңыз бул жакта турду, э? Төрт балам, ана 4 жашар балам менен ошонун ичинде отурушту. Канчадан канча убакытка чейин жамгыр жаады? Эгерде бир мүнөттүн ичинде мына балам чыгып койгондо, мына жерден кеп эле дагы төртүнчү балам алып кетет эле. Эмнеге дегенде, балам успеть этип калыптыр, нарага шап алып туруп, чоң балам онун ичиге алып кирип кетишиге алып кирип кетти да ошонун ичиге. Анан кийин ол алып кирип кеткенден кийин, мына пешка кеткенден кийин жыгылды да, жыгылды. Анан кийин октук, аялым бир тогонду, мен аялымды кармап калдым. Апаман бир тогондо апам жок, каяка кетти казам, могу анардын үстүндө буланып жаткан экен, кармап, топон үстүбө, бүт баардыгы топон. Анан кийин суу мушак карап кетти. Анан кийин ал жерде турдук, суу основной ушундай агып атты, мынау тосуп турду да. Же болбосо мына тосуп койгондо, мына эшиктин алдында турду, мына тосуп койгондо биз дагы агып кетет элек. Азыр эми бала чакаңыз кайсыл жакта? Азыр бала чакам, муну досумдун үйүгө алып кетип койдум, досум ал үйдө турат. Азыр аялым немеде, больницада, травмада жатат ушул. Апаңызчы? Апам азыр ошо досумдун үйүндө. Неге дегенде, мен аны суу келгенде жөнөнүп, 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 аялымды алып туруп, ошо Илхамдын үйгө кирип кеттим. Ошол жерде турду. Анан апам 70ке чыккан апам ушул жерде турду, мына. Анарды кармап, э? Ушундай кармап турду, суу келип атат мына жерге чейин. Ушундай кармап туруп, эй кудай деп ушундай кылып кармап турду. Анан балдар келип, мына жерден ошо балдар апамды куткарды. Анан олар өздөрүнчө мындай колмо кол кылып, бизди куткарабыз деди эле. Жок дедим, андай болбойт дедим, эме, суу катуу келип атат. Джип алып келесиң десе, джип болсо, онага байлап туруп, ушундай тартсаңар, биз бекем кармап калабыз дедим. Анан кийин мен айттым, аялым биринчи эмне кылдым, эмне берди, бала айтты, баягы ким эле, эмне, сапалактагы бала, акыл экен, мен мага бериң, мен өзүм кармайм жеңеми деди. Шат кармады, күчтүү бала экен, шат тартып өтүп кетти дагы, менин колума аялым кармап алды эле, мен шат колумду кое бердим. Мен агып туруп, мону жерге, онун астына барып, анан кийин мен менен чыгып келдим. Колумдан келгенче жардам бердим эже. Саат канчаларда келди сел? 6ларда, 5-6ларда да. 5-6ларда келди. Келгенде кандай абалда келди? Анан сиз балдарыңызды? Келген абалы кадимкидей таш аралашып келди да суу. Мындай болуп айланыпчы. Анан балдарды алып качты. Сиздин канча балаңыз бар? Үч балам бар. Биякты касет эки баласы бар да, бир энесинин, апасынын. Булар ам качты. Качып, анан мына суу мына тосулуп калды, мына жерде ачты. Бул жерден алып чыктым балдарды бар. Мына кошунун баласын эми алып чыктым. Ошол жака кирели. А бул жакта кошуна 6 жаштагы кыз кандай болуп багып калды? Бала өзү ону айнектен ыргып берди. Өзү ыргып бердиби же кандай болуп калды? Алды да, акасы бар эле. Абасы бар эле. Абасы колдон чыгып кетти да. Абасынын баласы колдон чыгып кетти. Айнектен өзүн таштап берди. Айнек. Издедим, таппадым. Анан энесин алып чыктым, ошо алдым да энесин буякка. А бул үйдө ошондо эки жаш бала бар болчу ошондо, э? 2 жаш бала. Энеси менен болгон да. Ата энесичи? Ата энеси жок беле үйдө? Ата энеси Ата энеси кеткен. База коргонго кеткен. База коргондо туугандары өтүп кеткен. Анан энесин, кызды сиздер алып чыктыңыздарбы ошондо? Ооба, кыздарды. Ай, энесин. Берки 6 жаштагын ошондо сууга агып кетти, куткара албай калдыңыздар. Алып чыккан, мына үйдөгүн дагы алып чыккан да бияк. Могу эки үйдөн. Мына эки үйдөн алып чыкты бияк. А тиги не, пескоблоктун үстүндө отурган бекен эле, ошол жака чыгарганбы 6 жаштагы кызга? Мен судан качам деп. Судан. Анан антарылып түшкөн. Тамга. Тамга чыккан, аңтарып түшкөн да. Аңтарылып түшүп, ошол боюнча. Аңтарылганда, аңтарылбай туруп, бул бала, кыз өзүн ташаган да. Уянып кеткен, шипра. А чоң энеси ичкериде болгонбу ошондо? Биrini кармап атам, бири колумдан чыгат, экинчисин кармайм, үчүнчүсүн кармайм, колумдан чыгып кетти. Ана энеси бакырып калып, менин кызым ам жок деп, неберем жок. Карадым, издедим, таппадым. Өзүм балам мына жерде агып кетип аткан экен. Ана муну кармадым. О жерге алып чыктык дагы, чыксак, мына жерде талла сууда. Ошондо сиз канча баланы кармадыңыз? Өзүңүздүн үч балаңыз, төрт баланы кармадыңыз, э, сууга агып аткан, э? Энеси менен беш бала. Ошо тиги алтынчысына жетише албай калыпсыз да, байкабай калыпсыз. Жок деди бала, дедим, агып кетти бала. Чоң суу, мына жерден катта суу кетип, бир канал. Мунун ичинен бир канал бурулуп кетти. Телефонго эле.